Санариптештирүүнүн алкагында уактылуу өлкөгө кирген чет өлкөлүк жарандардын келүүсүн каттоону жеңилдетүү максатында erek.gov.kg онлайн каттоо сайты иштеп жатат. Чет өлкөлүк жарандарга жеңилдетүү боюнча мына туристтик сезонда келип калды, ошол баарын эске алып, биз онлайн каттоону киргиздик. Бүгүнкү учурда жарандар ошол бизди калкты тейлөө борборлоруна, аймактык бөлүмдөргө келбей эле үйдөн эле ушул Кыргыз Республиканын жаран болобу болбосо жогорку окуу жайлардан кадатайствасы менен болобу каттоону ошол онлайн аркылуу ала алышат. Бүгүнкү күнгө чейин бул сайт аркылуу кайра каттоо жана узартууну эске алуу менен 30 000 арыз келип түшкөн. Кабыл алуучу тарап катары чыккан жана сайтта өзүнүн жеке кабинети бар кыргыз жарандары да, юридикалык жактары чет өлкөлүк жарандар онлайн каттоону жүргүзө алышат. Бүгүнкү күндө ошол онлайн каттоо бир күн ичинде каралат. Бизге арыз келип түшкөн, электрондук арыз келип түшкөн күндөн бир күн ичинде карап беребиз. Бул жерде мындай көрсөтүп кетейин. Биз буга чейинки ошол толук маалымат келип түшөт. Биз бир жеке маалыматтарын, паспорттарын бардыгын салыштырып чыгабыз. Андан кийин ушул эле системада бизге коюлган чек ара кызматынын маалымат базасы, тышкы иштер министрлигинин маалымат базасы, ошондой эле эмгек, социалдык камсыз жана миграция министрлигинен берилген иштөөгө уруксат документтердин баардыгы ушул жерде камтылат. Дагы биз жарандардан кошумча документти сурабай туруп эле иш алып барганга толук мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Онлайн каттоо долбоору учурда аймактар аралык калкты тейлөө мекемелеринде ийгиликтүү ишке ашкан. Ар бир мамлекеттердин Кыргызстанда жүрүшүнү боюнча убактысы бар. Ошол убактысынын негизинде ошо мөөнөтүнө ылайык аларды каттоого убактылуу учетко алабыз. Учетко алууну бул үйдөн рейси, паспорты жана тек паспорт менен жана чет элден келген жарандардын тек паспорт негизинде катталат. Мындагы адистер жарандарды сайт аркылуу кирип толук маалымат ала алышарын жана WhatsApp номери да бар экенин билдирди. Андан жаран видео байланыш аркылуу түшүнбөгөн суроолоруна жооп таба алат. Айжамал Олжобай кызы, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.